Мамлекеттик салык кызматы өлкө жарандарын чек талап кылып байге утупа лотереясына активдүү катышууга чакырат. Быйыл аталган лотерея 2 жолу ойнотулат. Биринчиси 1-июлда, ал эми экинчиси 30-декабрда болот. Лотереянын байге фонду республикалык бюджеттен бөлүнгөн каражаттардын эсебинен түзүлгөн. Мамлекеттик салык кызматы элди товарларды сатып алууда же кызмат көрсөтүүдө чек талап кылууга чакырып, баалуу байгеге ээ болуу мүмкүнчүлүгү бар экенин айтып келет. Siz naktalay же банктык карточкадан төлөм жүргүзөсүзбү, айырмасы жок. Контролдук кассалык машинадан чекти талап кылууңуз зарыл. Эгерде сиз дүкөндөрдөн сатып алуу жүргүзүп жаткан болсоңуз, чекти калтырып же таштап салбаңыз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик салык кызматы өлкө жарандарын чек талап кыл байге утуп ал лотереясына активдүү катышууга чакырат. Лотереяда 2376 баалуу байге ойнотулат. Анын ичинен 30 супер байге, 10 батер жана 20 электромобиль. Бактылууларга супер байгелерден тышкары 1000 iPhone 14, 1000 Xiaomi смартфону, Дубайга 6 жолдомо 2 кишиге, 300 ноутбук, 40 Dyson стилдери берилет. Соода сатык дүкөндөрүндө, май куюучу жайларда бардык соода түйүндөрүндө орнотулуп, бүгүнкү күндө 451 контролдук кассалык машина орнотулган. Алар негизинен бүгүн иштеп жатат. Анан мен элдерге азыр айтып кетет элем, Баткен шаарынын тургундарына. Сиздер ошол салык чек деген бизде азыр лотереянын жаңы лотерея башталды азыр ойнотулуп. Бүгүнкү күндө бардык жерде 451 орнотулган ККМ машинасы. Ошон үчүн бардык шаар тургундарына айтып кетет элем, ошол чек талап кылып, байгелерди утуп алсаңыздар болот. Лотереянын байге фонду республикалык бюджеттен бөлүнгөн каражаттардын эсебинен түзүлөт. Жалпысынан 2023 жылы 2 чучукулак өткөрүлөт. Биринчиси 1-июлда, экинчиси 30-декабрда болот. Лотереяга катышуу үчүн контролдук кассалык аппараттын чегин талап кылуу жетиштүү. Андан кийин салык чек тиркемеси аркылуу квитанцияны сканерлөө керек. Бул үчүн биз алгач салык чек тиркемесин смартфонубузга орнотуп алабыз. Мисал үчүн уюлдук телефондун мобилдик тиркемесинин салык чектин сканер кылып алып, ар бир билетке кылсаңыздар болот. Мына скан деген бар. Мына QR-код мындай кылсаңыз, мына сохранит. Закрыто. Ар бир мемого билет мына принтиге түштү уже. Мен ошо маршрутту жүрүп жатат. Келип кассадан билет алыңыздар. Бүгүнкү күндө эң көп кассалык аппарат колдонулган жерлер соода дүкөндөрүнөн сырткары автовокзалдарда автобуска билет сатып алууда. Кафе, ресторан, тамактануучу жайлардан чек талап кылсаңыз болот. Салык чекти тиркемесин тиркеп, телефонуна көчүрүп алып, паспорттун артындагы ИНН номер менен регистрация болуп, ар бир алынган чектен мына QR-кодду сканер кылса, 1000 сомго бир билет берилет. ID номер деп коет. Ошол биздин бүгүнкү күндө салык кызматы койгон лотереясы чек талап кылып байге утуп алар лотереясы уланууда бүгүнкү күндө. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик салык кызматы өлкө боюнча жарандар чек талап кылып байге утуп алуу лотереясына активдүү катышууга чакырып кетебиз. Бүгүнкү күндө лотереяга 2376 баалуу байгелер коюлган, 10 батир, 20 дана электромобильный машиналар, андан тышкары мына смартфон телефондор коюлган. Ошо байге чек талап кылып байге утуп алуу лотереясына катышып кетишиңиздерди чакырабыз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик салык кызматы өлкө жарандарын чек талап кыл байге утуп ал лотереясына активдүү катышууга чакырат. Ошондуктан бүгүнкү күндө чек талап кылыңыз да байге утуп алыңыз. Айбегим Набиева, Абдрашит Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары.